Ассалому алейкум, урматтуу достор! Жарнама: Ысык Көл каналы Ак Суу районунда Теплоключинка айылында. Теплоключинка айылынын так борбордогу көчөсү, анан Ворошилова көчөсүнүн кесилишинде Эдельвейс деген кичи маркет. Ошонун артында этаж үйлөр бар, ар жагында борбордук мечит, РОВД. Ак Суунун борбору, Теплоключинка айылынын борбору. Ушул жерде үч бөлмөлүү квартира биринчи этажда сатылып атат. Азыр ичин көргөзөлү. Мынакей, достор, могу Эдельвейс магазинден кийинки эле могу блокто экен үй, биринчи этажда. Азыр ичин дагы көрөлү. Палисадник бар экен. Так, биякта зал экен, залы кенен, ремонту менен. Биягы туалети. Кухнясын унутуп калыптыр. Биздин кухнясын көргөзүп. Кухнясы жарык, чешский проект экен бул. Биягында бир кичинекей кладовка бар экен, анан санузел бар экен, анан эки спальный. Спальный да кенен экен. Анан бул тарабында бир спальный. Өтө кызыккандар болсо, төмөндөгү номерге байланышыңыздар.